Сиздер Машина Kz каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн 26 январь 2020 жыл. Биз Ош шаарындагы Жапалак автоунаа базарындабыз. Азыр ушул видео 10 мүнөттүк видеодагы аралаш көбүнчө унаалар болот. Байкап турганыңыздардай, ушундай машиналарды көбүнчө тарта кетемин. Могу Honda Jazzдан баштайлы анда. Канча деп атасыздар Jazzды? 6,5 миң доллар. 32 70 33 0777 32 70 33. 2005, объему 1.4, коробка вариатор, телефон номери. Ээсинин кыскача ички салонда көрсөтүп коеюн. Нурабат айылында 14 соток жер. Подлокотник бар экен. Туурасы 12 болгон. Honda Accord. Же болбосо автоунаа алмашылат. 2009, объему 2.4, коробка автомат, баасы 9,5 миң доллар. 0557 70 00 33. Daewoo Spark. Үстөк акча алуу жолу менен башка автоунааларга алмашылат. 2011, коробка автомат, объему 1, Кореядан экен. Телефон номери. Рейлинг бар экен. Эки парктроник датчиги жана спойлери. Баасы 300 миң сом, кеми бар деп атат. Daewoo Spark 2010, коробка автомат, баасы 300 миң сом. Hyundai Getz 2004, объему 1.4. Ээсинин телефон номериңиз кайсынысы? 555, а жок, 559 23 29 25 экен. Коробка механика, баасы 220 миң сом, кеми бар дейт. Корейский же Европа? Европа экен. Honda Jazz 2004, объему 1.4, коробка механика, телефон номери ээсинин. Баасы 350 миң сом деп атат. Toyota Corolla хэтчбек. Кардар келип текшерип атат азыр. 2003, объему 1.6, коробка механика. Баасы 325 миң сом деп жазылып турат. Mercedes-Benz E-класс седан 124 кузовта. 1994 жылы чыгарылган, объему 2, телефон номери 554 80 81 77, баасы 6600 доллар. Mercedes-Benz C-класс седан, комплектация спорт. 2000 жыл чыгарылган, объему 2.3, коробка механика, телефон номери ээсинин. Баасы 320 деп атасызбы? 320, кеми бар. Honda Fit американец. 2008, свежий перегон, объему 1.5, телефон номерлери төмөндөгүчө жана тез арада сатылыш керек экен, баасы 6,5 миң доллар. Булар коробка механика экен, механика. Ички салону ушундай. Эгер Автомат болгондо таза автомат болот эле, вариатор эмес. Американецтерде таза автомат болот. Дэу Лачетти седан, 2004, объему 1.6, коробка механика. Баасы 240 миң сом. 01 02. Mercedes Benz E класс, 124 кузовта седан, 1994, объему 3.2, коробка автомат. Телефон номер 550 12 22 11. Люк бар экен. Баасы 300 миң сом, а? 300 миң сом деп атат. Кайсы каналы? Машина KG каналы. Ички салону кыскача ушундай. Дэу Ласетти универсал, 2004 жылы чыгарылган, объему 1.4, телефон номери менен баасы жазылып турат, 270 миң сом, коробка механика. Жети орундуу Hyundai Santoma автоунаа. Hyundai Starex, Grand Starex, свежий перегон. Азыр жакындатып берейин сиздерге. 2011, объему 2.5, дизель, родная краска деп жазып коюптур. Баасы 9,5 миң доллар болуп атат. Грузопассажирский экен. Chevrolet Lacetti, 2011, телефон номерлери жана объему 1.6, коробка механика, 240 миң сом дедиби, адашпасам, есть. Honda Jazz, свежий перегон. Мына жаба деп коет. Жазарды фиттер түшүнгөн немелер. Жаба бампери. Мындай летедистерде 2008, коробка автомат, вариатор. Телефон номери ээсинин, паузага басып дагы тагыраак жазып алсаңыздар болот. Баасы 480 миң деди окшойт. Ээси азыр бир жака кетип калды эле. Мына ички салону. Toyota Corolla седан. Төрт дөңгөлөктүн мындай зимний шиповый да экен. 2003, объему 1.6, телефон номери 554 88 88 78, баасы 5,5 миң доллар деп жазып коюптур. Азыр мына келип кызыккан адамдар болуп атат бул машинага. Ички салону. Коробка механика. Honda CRV 3, люк бар жана мындай багажник рейлингдер коюлган экен. 2008, объему 2.4, телефон номери, коробка автомат, баасы 11 300 доллар. Daewoo Kalos, 2005, объему 1.2, телефон номери ээсинин, алмашуу жолу да бар экен. Баасы 200 миң сом, кеми бар дейт. Hyundai Getz, 2002, объему 1.1, телефон номери ээсинин. Коробка механика, баасы 190 миң, кеми бар дейт. Kia Morning. 2012, объему 1, телефон номери, коробка автомат. Кореяда Morning, Европада Picanto. Ички салонун көрөлү. Бул өзү жакшы эле чыгарган. Коробка мындай автомат. Кондиционер бар, баардык төрт айнектен электростеклоподъемникте, блокировкалары менен жана электрокорректировка боковых вида зеркал задний видтен. Отургучтары мындай кожа, айдоочуда мында подлокотник бар экен. Бул жагында USB, iPod, AUX, мультимедиасына разъемдору бар экен. Подушка безопасности дагы капталында да болот. Мында төрт airbag бар минимум. Баасы 5,5 миң доллар деп атат.